Мугалимдер үчүн өзүн өзү өнүктүрүүчү ресурстар аз экенин түшүнүп атамын. Мисалы, алар жаңы нерселерди үйрөнгүсү келет, бирок кыргыз тилинде, өзүбүздүн тилде, эне тилде алар үчүн интернетте маалыматтар жок кесе. Ошондуктан биз эгер мугалимдердин билимини жогорулатабыз десек, анда кыргыз тилдүү жаңы онлайн курстарды көбөйтүп, мугалимдердин өзүн өзү өнүктүрүүсүнө өтө чоң салымдарды кылышыбыз керек. Себеби мугалим мектепте калат. Эгер биз мугалимди окутсак, ал мугалим 30 баланы окутат. 30 балага, 100 балага таасир өткөрөт да. Ошондуктан билим берүүнү, инвестициянын бардыгын мектепте бир гана мугалимге салыш керек. Мугалимге акча коротуш керек. Ошондо ал мугалим жүздөгөн, миңдеген окуучуга таасир өткөрөт. Бул чындыгында практикада бар. Мисалы, кандай мугалим окутса, анын окуучулары деле ошондой болуп чыгат да. Ошондуктан билимдүү мугалимдер билимдүү окуучулар чыгарат. Ошондуктан биз мугалимдердин жеке билимини, кесибини өнүктүрүш үчүн акчаны аябай өтө көп инвестиция кылышыбыз керек деп ойлоймун. Жана кыргыз тилиндеги мугалимдер өзүнүн билимини өркүндөтө турган онлайн курстар, онлайн платформаларды мамлекет колго алып көбөйтүрүш керек деп эсептейм. Менин өзүмдүн дагы Санарип мугалим деген республикалык сынагым бар. Ошол мугалимдер аркылуу биз көптөгөн мугалимдерди компьютердик технологияга үйрөттүк. Бул аралыктан окууда өтө көп пайдасы тийди. Биздин Санарип мугалим конкурсубузда жалпы 1300дөн ашык мугалим бизден окуудан өтүп, алар өздөрүнүн мугалимдерине, өздөрүнүн коллективине окутушту. Бул аркылуу биз ар бир мугалимдин компьютердик билимини жогорулаттык. Ошондой эле биз санариптешүүгө, мамлекетибиздин билим берүү системасыны жаңы технологияларды колдонууга бир топ салым коштук.